Ассалому алейкум. Ыйман Нуру Кадырбеков. Туркияда Эртугрулдун мазарына баратканда бир жазууну көрдүм эле. «Кайда барарыңды билгиң келсе, кайдан келгениңди унутпа» деген жазууну. Айтайын дегеним, эмне үчүн улуу мамлекеттер улуу, кадырлуу дөөлөттөр эмне үчүн кадырлуу? Анткени алар өздөрүнүн тарыхый инсандарын баалашат, сыйлашат, кадырлап, кастарлашат. Мисалы, россиялык Долгорукийди, Иван Грозныйды, америкалык Томас Пейн, Томас Джефферсон, Жорж Вашингтондорду, германиялык Бисмаркты, ошол эле туркиялык Эртугралдарды алар тургай биз да билебиз. Идеологиясы ушунчалык күчтүү. Бирок Кыргызстанда өзүбүздү өзүбүз тааныбай атабыз. Өзүбүздүн тарыхыбызды сыйлоо идеологиясы аябай басаңдап кетти, өчүп баратат. Жаштарыбыз БТС ким десең, билет. Роналдо кайсыл оюнда кайсыл голду киргизген, аны дагы билишет. Мессинин өмүр баянын абдан жакшы билишет. Жеңелерибиз болсо жана Кемалдын өмүр баянын аябай жакшы билишет. Бирок өзүбүздүн тарыхый инсандарды унутуп баратабыз. Ооба, Жусуп Абдрахмановдун орду башка, Исхак Раззаковдун орду башка, бирок биздин апалар да чыккан да. Сакин Бегматова эжекебиз, Коңду Чалова эжекебиз, Роза Отунбаева. Эмнеге мен муну айтып атам? Анткени бүгүн эгемендүү Кыргызстандын укук базасынын түзүлүшүнө чоң салым кошкон легендарный юрист эжекебиздин 75 жылдыгы экен. Капысынан көрүп калдым, өмүрүмдө көргөн эмесмин ал кишини, жолуккан да эмесмин. Чолпон Баекова деген эжекебиздин 75ке чыгып атыптыр. Ал да парламентарий болгон. Ошону бир айтып, белгилеп койгум келди. Биз өзүбүздү өзүбүз тааныйлы, тарыхый инсандарыбызды унутпасак экен. Бул бир. Экинчиден, кечээ мына Чаткалда окуя чындап эле баардыгыбызга чоң сигнал, коңгуроо. Мектептин шыбы түшүп кетип атат. Жакшы, эч ким.